Мээлүүн өткөн айданан, мээрим менен жакшы күндөр айланам. Эчен ирет сагынсаң да келбеген эң сонун күн, студенттер, кайрадан байрамыңыздар менен! Ош мамлекеттик педагогикалык университетинин ректору, педагогика илимдеринин доктору, профессор Бекмырза Бекболотович бүгүнкү кечени ачып берүү үчүн жана куттуктоо үчүн дүркүрөгөн кол чабыңыздар менен сөзгө чыкмакчы. Бүгүнкү биздин окуу жайыбызга жаңы келген студент достор, сиздер жөн гана бир кесипке ээ болуш үчүн келген жоксуздар. Сиздер кесиптердин эң ардактуусу болгон мугалимдик кесипти тандап келип атасыздар. Сиздер эртең билим албастан, эртең сиздер тарбия алып, эртең Кыргызстандын келечеги болгон жаш муундарга билим бересиздер, адам тарбиялап чыгасыздар. Ошондуктан мен каалайт элем, абдан жоопкерчиликтүү кесипке ээ болуп жатасыздар. Сиздердей билимдүү жаштар көбөйүшүнө мен тилектешмин. Майрамыңыздар менен! Студенттик күндөрүм башталды, келечекке жол каттагым ташталды. Студенттик күндөрүм башталды, жүрөктөгү кыялдарым жапжаңы. Билим алуу оңой эмес. Билим алууга мээнет кылып билим алат. Ошо билимиңер жугуп, ушу тандап алган кесибиңерди аркалап, түбөлүк ушул кесип менен жакшы мамиледе болушуңарды каалайм. Ата энеңерди сүйүнтүп, жакшы билим алгыла. Анда силерге ак жол. Азыр окуу жайыбызда дайыма салтка айланган, көп жылдан бери сакталып келген билим алтын кушун учуруу кезегине келип жетти. Куттуу берекелүү окуу жайыбызга дагы бир жолу барыңыздар, кош келиңиздер. Бүгүнкү салтанаттуу аземге катышканыңыздар үчүн чоң рахмат. Байрамыңыздар менен куттуктайбыз. Бүгүнкү 1-сентябрь билим күнү, барыңыздарды билим күнү майрамы менен куттуктаймын. Мен Кара Суу районундагы номер 139 Короз Эрматов атындагы орто мектебинин 11-классы бүтүп, аяктап, ушул Ордолуу Оштун куту болгон Ош мамлекеттик педагогикалык университетти тандадым. Себеби, буну тандаган себебим, мен мурунтан эле мугалим болгум келген. Мен дагы өз эжекелериме, өз агайларыма, эжелериме окшоп, башкаларга өз билимимди, өзүмдөгү бар нерсени башкаларга бергим келген. Ошол себептен улам мен ушул университетти тандап алдым. Себеби бул эң мыкты, дасыккан, эң күчтүү мугалимдерди окутуп чыккан, мурунтан эле тажрыйбалуу университет деп айта алам. Ошондуктан мен ушул Ош мамлекеттик педагогикалык университетин тандадым. Мен мындан ары дагы ушул жерден билим алып, эң күчтүү, эң мыкты, эң алдыңкы студент, эң алдыңкы мугалим болуп чыгам деп ниет кылам.